Ассалому алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Боз Тери айылынын тургуну Бакыт байкебиз биздин фондко кайрылган. Себеби Бакыт байкебиздин өз кызы Мүрөк деген кызы ДЦП оорусу менен ооруганына байланыштуу анын операциясына 23 000 АКШ доллар талап кылынган. Ошол 23 000 доллардын бизден жана бизден тышкары башка фонддордун жана кайдыгер каарман мусулман бир туугандардын жардамы менен 15 000 доллар ошо операциясына калган. Биздин экинчи ирет кайрылган съемкабызда Бакыт байкебизге 29 970 сом чогулду. Ошол чогулган акчаны биз Бакыт байкебиздин өзүнүн Оптима карточкасынын акчасын котордук. Кимден баардык жардам берген мусулман бир туугандарыбызга, Бакыт байкебиздин кызы айыгып кетсин деген ниети менен жардам берген болсоңуздар, ошону Аллах Таалам акыретте тоодой сооптор менен ыраазы кылган болсун. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Биз буга чейин Ал жардам кайрымдуулук фондуна кайрылып келгенбиз. Ал жактан бизге 29 970 сом чогулуптур. Бизге жардам берген, бизге кол сунган ар бириңиздерге чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Ишиңиздерде ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Чоң рахмат баарыңыздарга. Жана ошондой эле ушу Ал жардам кайрымдуулук фонду бизге биринчи бир эмес, экинчи жолу жардам берип жатышат. Сиздерге да чоң рахмат. Ал жардам кайрымдуулук фондунда иштеген балдарга, баарыңыздарга чоң рахмат. Алла ыраазы болсун сиздерге дагы. Ар бириңиздерге чоң рахмат айтабыз. Саламатсыңарбы! Баарыңарга чоң рахмат.